Адаб, салам алейкум, оңой. Бүгүн 8 июль 2022-жыл. Баардык эле ойлорчу мындай биз ойлогондой боло бербейт экен да көрдү. Июль айында сонун пландар бар эле. International Alert уюму менен Баткенге барып келет болчук. Билет калбай калыппы, ошондой бир көйгөйлөр чыгып, ал иш болбой калды, Баткенге бара албай калдык. Анан Сорос Кыргызстан тарабынан ойлонуп кемп болуп аткан Ысык Көлдө 11-июлдан 15-июлга чейин. Ага дагы Кыргызстан боюнча эң мыкты 50 активистти тандап алышып, ошондой окутуу болмок. Тилекке каршы, мен дагы ошо заявка толтурган элем, бирок тилекке каршы өтпөй калсам керек, анткени мага неме келген жок, өттүңүз деген билдирүү. Анан ошо, бирок ошол иши, ошол нерселердин баары ишке ашпай калса дагы, ноя сугарылды, азыр нояны отуп атабыз. Майда чүйдө мындай каралбай калган жумуштар бүтүп атат да, ошонусуна шүгүр. А то ар жакта саякаттап, ар кандай коомдук жумуштар менен жүрө берип, бул жакта жеке иштер калып кетиптир. Азыр Ынтымак экөөбүз болсо ноя отуп атабыз. Кечээ тиякта бир жерге суу салганбыз, эртең тиякта беде жатат, аны чогултуш керек, үйгө алып келиш керек чогултуп. Бул жердеги нояны дагы чөп басып кетиптир, муну да отош керек. Мынакей, айтор, жеке жумуштар менен элек болуп атабыз. Ошо эстелик болсун деп тартып коелу. Күн болсо ызып атат, элдер болсо бекчейип, көздөр болсо чекчейип да койбойм. Дагы жумуш кылып атабыз ошентип.